Саламатсыздар урматтуу окуучулар. Силер менен кайрадан физика телесабагынан жолугушуп отурганыма абдан кубанычтамын. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбызды баштайлы жана бүгүнкү сабагыбыздын темасы түрдүү чөйрөдөгү электр тогу деп аталган главадагы металлдардын электр өткөрүмдүүлүгү, каршылыктын температурага көз карандылыгы жана ашыкча өткөрүмдүүлүк деп аталат. Сабактын жүрүшүндө металлдардын электр өткөрүмдүүлүк теориясы менен таанышасыңар, электр каршылыгынын температурага көз карандылыгын тажрыйбада аныктайсыңар жана ашыкча өткөрүмдүүлүк кубулушунун маанисин түшүнөсүңөр балдар. Ошондой эле сабакта кездешүүчү негизги түшүнүктөр булар эркин электрондор, каршылык, каршылыктын температуралык коэффициенти, кристалдык торчо жана ашыкча өткөрүмдүүлүк. Деги эле балдар, бул главада биз силер менен 5 чөйрөдөгү электр тогун окуп үйрөнөбүз. Булар биринчиден металлдардагы электр тогу, экинчиден газдардагы электр тогу, үчүнчүдөн суюктуктардагы электр тогу, төртүнчүдөн жарым өткөргүчтөрдөгү электр тогу жана бешинчиден вакуумдагы электр тогу. Мына ушулардын ичинен бүгүнкү силер менен өтө турган сабагыбыз албетте металлдардагы электр тогу менен байланышмакчы. Деги эле балдар, жалпы эле затты биз негизинен 3 түргө бөлүп карасак болот экен. Ушул электрди өткөрүү жөндөмдүүлүгү боюнча. Алар кандай болуп бөлүнөт? Булар демек биринчиден өткөргүчтөр. Албетте электр тогун өткөрүүчү бардык зат өткөргүчтөр болуп саналат. Экинчиси бул өткөрбөгүчтөр же изоляторлор деп да айтабыз. Мында электр тогу өтпөйт. Бул демек электр тогу өтпөсө эле ал жерде электр зарядтаган бөлүкчө жок деп айтуу туура эмес. Албетте бул жерде электр зарядталган бөлүкчөлөр бар. Атомдордо ошо атомдун тегерегинде айланган электрондор жана атомдун ядросун түзгөн оң зарядталган протон, нейтрондор. Болгону бул өткөрбөгүчтөрдө ошол электрондор менен атомдун ядросу өтө тыгыз байланышкандыктан электрондор ал атомдун байланышынан бөлүнүп, жулунуп чыга албайт. Ошондуктан бул жерде албетте электр тогу өтпөйт деп айтат экенбиз. Жана үчүнчүсү болсо жарым өткөргүчтөр. Бул болсо жарым өткөргүчтөр боюнча кийинки сабактарда да абдан кеңири сөз кылабыз. Башкача айтканда жарым жартылай токту өткөргөн заттар. Бул өткөргүчтөрдөй болуп өтө жогорку өткөрүмдүүлүккө ээ эмес жана өткөрбөгүчтөрдөй болуп таптакыр токту өткөрбөй койбойт. Ошондуктан булар жарым өткөргүчтөр же болбосо жарым жартылай токту өткөрүүчү заттар болуп саналат. Ал жөнүндө кийинки сабактарда дагы кеңири сөз кылабыз. Эми ушул металлдардагы электр тогун алып жүрүүчүлөр кайсы бөлүкчөлөр деген суроого жооп берерден мурун балдар, биз ушул металлдардын молекулалык атомдук структурасын карап көрөлү. Көптөгөн рентгендик нурлардын жардамы менен алынган изилдөөлөрдөн ушул металлдардын түзүлүшүндөгү структурасын мынакей кристалдык торчо деп аталган торчо сымал элестетсек болот экен. Бул торчонун түйүндөрүндө оң зарядталган атомдор же болбосо иондор жайгашкан. Ал эми ошол торчонун бүткүл көлөмү боюнча башаламан хаотикалык кыймылда болгон терс зарядталган эркин электрондор жайгашкан. Бул жерде демек ошо түйүндөрүндө жайгашкан мынакей кызыл оң зарядталган бул атомдор же болбосо иондор. Иондор дегенибиз бир нече электронун жоготкон же кошумча электронду кошуп алган атомдор болуп саналат. Жана терс зарядталган көктөрү болсо эркин электрондор. Силер көрүп тургандай траекториясынан эркин электрондор жылуулук кыймылынын натыйжасында башаламан хаотикалык кыймылда болушат. Ал эми эгерде ошол металлга же болбосо башаламан кыймылдап аткан электрондорду ток булагына кошо турган болсок, ал жерде электр талаасынын таасири астында электрондор баштапкы башаламан кыймылы менен кошо дагы бир багыттуу кыймылга келишет экен. Мисалга, мынакей силер көрүп тургандай металлдардын кристалдык торчосундагы электрондордун кыймылын көрүп атасыңар. Биз качан электр тогун кошкондо, же болбосо чынжырды туюктаганда, демек өткөргүч боюнча электр тогу өтөт. Мына ушул жерде электр тогун кошкондо, же ток булагын кошкондо, мынакей силер көрүп тургандай башаламан кыймылдагы
электрондордун кыймылына дагы бир кыймыл, же болбосо багыттуу кыймыл берилет экен дагы. Алар башаламан кыймылы менен кыймылдоо менен дагы бир багытты көздөй кыймылдай башташат. Мына бул учурда биз өткөргүч аркылуу электр тогу өттү деп айтат экенбиз балдар. Демек, бул жерден биз ушул электрондор металлдарда электр тогун алып жүрүүчү негизги бөлүкчөлөр деген жыйынтыкка келет экенбиз. Ал эми бул жыйынтыкты балдар чындап эле электрондор алып жүрөбү, же болбосо мүмкүн ошол металлдардын молекулалык атомдук структурасындагы иондор алып жүрбөсүн деген суроо болот, деген ой болушу мүмкүн. Мына бул ойду текшерүү үчүн немец окумуштуусу Карл Виктор Эдуард Рикке төмөндөгүдөй тажрыйба жүргүзгөн. Демек, эки жагынан жез өткөргүчүн алган, ал эми так ортосуна алюминий өткөргүчүн алгандагы бул өткөргүчтөрдү абдан тыгыз жайгаштырып, бириктирип бири-бири менен, андан кийин өткөргүчтүн эки жагын оң зарядталган жана терс зарядталган уюлга ток булагына кошкон. Бул өткөргүчтөр аркылуу 1 жыл бою электр тогу агып өткөн. Мында 3,5 көтүлгөн 10⁶ кулон болжол менен эсептегенде заряд агып өтүп турган. Эгерде биз металлдарда электр тогун алып жүрүүчүлөр булар иондор же болбосо атомдор дейт турган болсок, анда алюминийдин атомдору жездин атомдоруна өтмөк. Жана тескерисинче жездин атомдору экинчи жагынан алюминийдин атомдоруна өтмөк. А бирок кийин текшерип көргөндөн кийин 1 жыл ток өткөзүп туруп текшерип көргөндө ал жерде бир заттын экинчи затка же болбосо бир заттын атомдорунун экинчи заттын атомдоруна аралашуусу байкалган эмес балдар. Мына балдар, ушундан биз демек металлдарда электр тогун алып жүрүүчүлөр булар албетте эркин электрондор деп айтсак болот экен. Ал эми ушул чындап эле эркин электрондор металлдарда электр тогун алып жүрүүчүлөр экендигин дагы тажрыйба жүзүндө биринчи жолу орус окумуштуулары Мандельштам жана Папалекси тажрыйба жүзүндө далилдешкен. Алар бир канча оромдон турган катушканы алып, аны чоң ылдамдыкта айлантышып, жана кескин токтоткондо ошол катушканын зымдарынан башына уланган телефондун түтүкчөсүндө кандайдыр бир үндөр болгон. Бул эмне деген түшүндүрөт? Демек, ал катушканы айлантып кескин токтоткондо инерция кубулушунун натыйжасында электр зарядталган бөлүкчө, терс зарядталган бөлүкчө электрондор андан ары кыймылын улантып келип, анан телефондун түтүкчөсүнүн үн катары, үн жыштыгындагы жыштыкта термелгендигинен кабар берген. Орус окумуштууларынын жүргүзгөн тажрыйбасы 1913-жылы болгон, бирок алар өздөрүнүн жыйынтыгын жарыялаган эмес. Ал эми 1916-жылы ушул эле тажрыйбаны бирок телефондун түтүкчөсүнүн ордуна гальванометрди колдонушкандагы, демек катушканы тез айлантып, андан кийин кескин токтоткондо гальванометрдин жебеси анда электр тогунун пайда болгондугун көрсөткөн балдар. Мындай тажрыйбаны 1916-жылы америкалык окумуштуулар Стюарт жана Толмен кайталашкан экен. Демек, мындан биз эмне деген жыйынтык чыгарабыз балдар? Электр талаасынын таасири астында электрондордун иреттүү жана багыттуу кыймылынан электр тогу пайда болот. Демек, биз жогорудагы тажрыйбалардан көргөндөй, металлдардын электр өткөрүмдүүлүгү эркин электрондордун кыймылы менен түшүндүрүлөт экен балдар. Демек, металлдарда албетте электр тогун алып жүрүүчүлөр, же болбосо электр зарядын алып жүрүүчүлөр болуп, булар электрондор болуп саналат экен. Мына ушундай жыйынтыктан кийин азыр бир суроого жооп берели дагы, андан кийин сабагыбыздын экинчи бөлүгүнө өтөлү. Анда эмесе балдар, биринчи суроого көңүл бурам. Суюк металл сымап затында электр зарядын алып жүрүүчүлөр болуп, кайсы бөлүкчөлөр эсептелет деп ойлойсуңар? Биринчи электрондор, экинчи протондор, үчүнчү нейтрондор, төртүнчү болсо иондор. Демек, сымап металлын баарыбыз билебиз, ар бирисинин үйүстө турган термометрлерде дагы мына ушул сымап металлы куюлган болот. Демек, бул суюк металлда электр тогун алып жүрүүчүлөр болуп эмнелер эсептелинет дейсиңер? Силердин оюңарча. Албетте туура жооп электрондор. Эмне үчүн? Анткени суюк болсо дагы бул металл болуп саналат. Демек, анын атомдук түзүлүшүнө карай турган болсок, мында дагы
эркин электрондордун болушу шарттуу түрдө. Демек, ал сымап металлында дагы электр тогун алып жүрүүчүлөр катары электрондор эсептелинет экен балдар. Азыр болсо балдар, ушул өткөргүчтөрдү ысытуу менен анын каршылыгы кандай өзгөрөт? Мына ушул айтылгандарга көңүл буралы. Демек, каалагандай өткөргүч аркылуу электр тогу өткөндө ал өткөргүч ысууга дуушар болот. Демек, өткөргүчтөрдөн электр тогу өткөндө өткөргүчтөрдөн жылуулуктун бөлүнүп чыгышы англиялык окумуштуу Джоул Джеймс Прескотт жана орус окумуштуусу Ленц Эмили Христиановичтин ачылган закону Джоул Ленцтин закону менен түшүндүрүлөт деп биз мурунку сабакта айтып кеттик элек. Бул закон боюнча Q барабар I квадрат R кошулган кичинекей r көбөйтүлгөн t дегенбиз. Мында r деген өткөргүчтүн сырткы каршылыгы, кичинекей r болсо ток булагынын ички каршылыгы, t болсо ошол өткөргүчтөн ток өтүп аткандагы убакыт бирдиги, I болсо ток күчү. Демек, бул формуладан көрүнүп тургандай, канчалык өткөргүчтүн каршылыгы чоң болсо, ал жерден бөлүнүп чыккан жылуулук саны дагы ошончолук чоң экен деп айтабыз. Демек, бул закондун колдонушу биздин жашоо турмушубузда абдан кеңири. Анткени электр ысытуучу приборлордун баарысында мына ушул Джоул Ленцтин закону кеңири колдонушка ээ. Эми биздин айта турганыбыз тескерисинче, эгерде ушул өткөргүчтү ысытсак, анда каршылык кандай өзгөрөт? Мына ошого кайрылалы. Схемадагы чынжырды чогулталы. Демек, амперметр вольтметрден турган жана ток булагына туташтырылган ошондой эле өткөргүч. Эми ушул өткөргүчтү ысыта баштасак, анда амперметрдеги жана вольтметрдеги токтун чыңалуунун өзгөрүшү кандай болот? Ошого көңүл бөрөлү. Көрсө балдар, ток булагынан берилген ток көрүнүп турат мынакей амперметр менен вольтметрде. Эгерде ошол өткөргүчтү ысыта баштасак, анда ток күчү азая баштагандыгын силер көрүп турасыңар. Чындап эле ушундайбы же мындай болушу мүмкүн эмеспи? Муну болсо балдар, биз төмөнкү тажрыйбадан азыр көрөбүз. Демек, балдар, бул жерден эмне деп айтсак болот экен? Өткөргүчтүн температурасынын жогорулашы электр чынжырындагы ток күчүнүн төмөндөшүнө алып келет экен. Эми чындап эле ушундайбы же мындай болушу мүмкүн эмеспи? Аны болсо балдар, биз азыр төмөндөгү эксперимент тажрыйбадан байкайбыз. Анда эмесе тажрыйбага көңүлүңөр бурам. Өткөргүчтүн каршылыгынын температурадан көз карандылыгын көрсөтүү үчүн биз гальванометр, чынжырга туташтырылган спираль жана ток булагын колдонобуз. Биринчиден, электр чынжырына электр тогун берип, спиральдын уштарындагы чыңалууну 2-2,5 вольтко жеткиребиз. Эми спиральга жалынды жакындатып, аны ысыта баштайбыз. Биз байкагандай, бул учурда чыңалуу, демек ток күчүнүн да азая баштаганына күбө болуп турабыз. Эгерде спиральде ысытууну токтотсок, ал муздап, гальванометрдин көрсөтүүсү баштапкы ордуна кайтып келет. Спиральдин материалын ар кандай металлдар менен алмаштырып көрүп, ошол эле көз карандылыкты көрө алабыз. Демек, температуранын өсүшү менен өткөргүчтүн каршылыгы да өсөт жана тескерисинче температуранын төмөндөшү менен өткөргүчтүн каршылыгы дагы төмөндөйт. Мына балдар, силер жогорудагы тажрыйбадан көргөндөй, чындап эле өткөргүчтүн каршылыгы температурага түздөн түз көз каранды экен. Канчалык температура жогоруласа өткөргүчтүн, ал жерде каршылык дагы жогорулай тургандыгын жогорудагы тажрыйбадан көрдүңөр, балдар. Демек, мында мисалы 0 градус Цельсиядеги өткөргүчтүн каршылыгы R0 деп алсак, ал эми мисалы 0 градус Цельсиядеги өткөргүчтүн каршылыгы R0 десек, ал эми T градус Цельсиядагы өткөргүчтүн каршылыгын RT дейт турган болсок, анда альфа барабар RT кемитилген R0 бөлүнгөн R0 көбөйтүлгөн T деген формула менен каршылыктын температуралык коэффициенти аныкталат экен. Демек, альфа дегенибиз ушул каршылыктын температуралык коэффициенти деп аталат. Мында альфа R0 көбөйтүлгөн T барабар RT минус R0 жана T градус Цельсиядагы өткөргүчтүн каршылыгын аныктай турган болсок, ал R0 көбөйтүлгөн 1 кошулган альфа
Т формуласы менен аныкталат балдар. Негизи ар бир металдын каршылыктын температуралык коэффициенти ар башка. Мисалга күмүштүкү 0,1035 1 бөлүнгөн градуска бар. Негизи каршылыктын температуралык коэффициенти 1 бөлүнгөн градус Цельсия бирдиги менен аныкталат. Жездики 0,1040 барабар. Темирдики 0,1066, вольфрамдыкы 0,1045, ал эми нихромдукы 0,10016 барабар экен балдар. Мына, демек, ар бир металдын каршылыктын температуралык коэффициенти ар башка болуп саналат экен. Бул температуралык коэффициенти албетте окуу китебинин таблицалык бөлүмүндө таблицадан көрүп алсак болот, же болбосо ар кандай жардам материалындагы таблицалардан көрүп тактап алсак болот экен эсеп чыгарууда. Демек балдар, бул каршылыктын температурага болгон көз карандылыгын түшүндүрүп көрөлүчү. Эгерде температура төмөндөй баштаса, негизи каалагандай зат, анын ичинде өткөргүчтөр дагы албетте эң майда бөлчүлөр молекулалар жана атомдордон турарын биз билебиз. Ал эми молекула жана атомдор башаламан кыймылда болот дегенбиз ар дайым, Ал эми өткөргүчтөрдү алып турган болсок, анда өткөргүчтүн структурасында же болбосо кристалдык торчосундагы түйүндөрүндөгү атомдор ошол торчонун түйүндөрдүн тегерегинде термелүү кыймылын жасайт дегенбиз. Демек бул кыймылдар албетте ошол атомдордун жана электрондордун кинетикалык энергиясы менен байланышкан. Эгерде температура төмөндөй баштаса, анда кинетикалык энергиябыз минимумга умтулат дагы, мында каршылыктагы минимумга умтулат. Башкача айтканда, электрондордун өтүп кетүү жөндөмдүүлүгү бул жерде жогору боло баштайт. Же ток күчү максимумга умтулат. Ал эми тескерисинче температура жогорулай баштаса, анда ошол кристалдык торчодогу түйүндөрдөгү атомдордун термелүү амплитудасы да чоңоюп, кинетикалык энергия максимумга умтулат. Мында демек каршылыгыбыз дагы өткөргүчтүн максимумга умтулат. Ал эми ток күчү албетте минимумга умтулат. Муну кандай түшүндүрсөк болот? Биз мурунку сабактарда каршылык деген теманы өткөндө дагы айттык элек. Мисалы, ушул кристалдык торчосун карай турган болсок, мында ушул түйүндөрдөгү атомдор термелүү кыймылын жасайт деп атабыз. Эгерде температура жогорулай баштаса, бул атомдордун түзүлүшүн мисалы солдаттардын тизилип алып баскан кыймылына окшоштурсак болот. Же болбосо ошол өзүнүн катарында турган катарында кичине термелүү кыймылын жасап турат десек болот. Албетте мындай зарядталган бөлүкчө катары бул катардан оңой эле чуркап өтүп кете алабыз, Ал эми элестеткилечи, башаламан кыймылдаган көп элдин арасынан чуркап өтүп кетүү оңойбу? Албетте оңой эмес. Анткени башаламан кыймылда биз ар кимге барып урунуп, мындайча айтканда, каршылык жогорулайт десек болот. Мына бул жердеги башаламан кыймылдап аткан элди температура жогорулап бараткандагы түйүндөрдөгү атомдордун кыймылына салыштырсак болот экен. Албетте электрондордун өтүп кетүүсү тоскоолдуктарга учурайт дагы, каршылык жогорулайт. Ал эми тескерисинче температураны төмөндөтө берсек, анда алардын атомдордун түйүндөрдөгү кыймыл амплитудасы кичирейип отуруп, акыры кандайдыр бир температура чегинде, же болбосо критикалык температурада ал атомдордун кыймылы токтойт экен. Бул учурда биз дагы бир жаңы кубулуш жогорку өткөрүмдүүлүк, же болбосо ашыкча өткөрүмдүүлүк деген кубулушка туш болот экенбиз. Бул кубулушту 1911-жылы голландиялык окумуштуу Камерлинг Онес жана анын командасы ачышкан экен. Бул кубулуш абсолюттук 0 температурага жакынкы температурада, бул абсолюттук 0 температурабыз минус 273 Кельвин дегенбиз. Мына ушуга жакынкы температурада заттын касиети башкача бир өзгөрөт экен. Башкача айтканда, ушул температурага жакынкы температурада өткөргүчтөрдүн каршылыгы нөлгө умтулат. Же болбосо ал жерде өткөргүчтүн каршылыгы жокко эсе болот экен. Бул учурда албетте ал жердеги өткөн ток күчү максималдуу мааниге ээ. Башкача айтканда, электрондор эч кандай тоскоолдуксуз өтөт дагы, бул жерде жогорку өткөрүмдүүлүк кубулушу байкалат экен балдар. Мына ушундай жогорку өткөрүмдүүлүк кубулушунун негизинде силер көрүп тургандай магниттердин левитациясы, азыркы кезде ушул жогорку өткөрүмдүүлүктү көбүнчө ушул магниттердин
левитациясы же болбосо калкып, ошол жогорку өткөрүмдүүлүктөгү өткөрүштүн үстүндө турактуу магниттердин калкып турушу менен көбүнчө демонстрациялайт. Азыр болсо биз дагы ушундай жогорку өткөрүмдүүлүктү демонстрациялаган бир видео тасмага менен таанышалы дагы, андан кийин сабагыбызды жыйынтыктайлы. Жогорку температурадагы ашыкча өткөрүмдүүлүккө ээ болгон керамика негизинен итрийдин, барийдин жана жездин кошулмаларынан турат. Биринчи жолу бул керамиканы АКШда Алабамада 1987 жылы алышкан. Бул керамиканын уникалдуулугу физиктердин көз карашы боюнча жогорку температурада, башкача айтканда суюк азоттун температурасы -196 градус Цельсияда ал зат жогорку өткөрүмдүүлүккө ээ болгонунда. Мындай заттын касиетин демонстрациялоо үчүн тажрыйба жүргүзөлү. Биринчи, керамиканын кичине бөлүгүнүн үстүнө пенопласттын бөлүгүн коюп, ал эми анын үстүнө кубаттуу неодим турактуу магнитин жайгаштырабыз. Андан соң ашыкча өткөрүмдүүлүктөгү өткөргүчтү суюк азот менен куюп, анын температурасын муздатабыз. Керамика муздагандан кийин магниттин астындагы пенопластты акырын сууруп алабыз. Эмнени байкадык? Демек, магнит керамиканын үстүндө калкып калды. Аны айлантсак да болот. Эми тажрыйбаны чоң бөлүк керамика жана чоңураак магнит менен да жүргүзүп көрөлү. Бул жердеги левитация эффектиси кандай түшүндүрүлөт? Керамиканы өтө муздатууда ал жогорку өткөрүмдүүлүккө ээ болуп калат. Ошону менен бирге ал идеалдуу диамагнитке айланат. Бул демек өткөргүч каалагандай магнитти өзүнөн түртөт жана ошону менен бирге күчтүү магнит талаасынын астында өзүнүн да магнит талаасын түзөт дегенди билдирет. Бул кубулуш Мейснер эффектиси деп аталат. Эгер өткөргүчкө тегерек формадагы неодим магнитин жайгаштырсак, аны чоң ылдамдыкка чейин айлантууга болот. Бул жерде чектөө магниттин аба менен сүрүлүүсүндө гана болот. Жогорку өткөрүмдүүлүктөгү өткөргүчтүн үстүндө калкып турган магниттик талаанын күчү менен гана чектелген жетишээрлик салмактагы жүктөрдү көтөрө алат. Мисалга, бул калкып турган магнит 2 литрлик вареньени көтөрө алды. Магниттик левитация жана жогорку өткөрүмдүүлүк касиети азыркы кезде илим менен техниканын ар түрдүү аймактарында кеңири колдонушка ээ. Мисалга, ушул түзүлүштө мээни сканерлөөчү МРТ түзүлүштөр, ошондой эле магниттик жаздыктагы поезддер жана жогорку температуралуу ашыкча өткөрүмдүүлүк магниттик подшипниктерде кеңири колдонушка ээ. Анда эмесе, ушуну менен биздин бүгүнкү сабагыбыз аягына келип жетти. Кийинки сабактан жолугушканча сак саламатта турула.